Мен өзімде жалғыз эле кара чечекке кызым. Үч эркектин ичинде. Ушу кызым апа мен мачада акча алатам десе, мен бир кишенген жокмун. А бул кыргызым, кудай берсин, кудай берсин. Анан бир күн акчаларды жайып коюп койду. Анан ээ берет экен деп калдым. Бир жаап салды. Анан апа мен Түркия кетейин деп атам, анан кийин ушинтип калды, анан кийин эме жана карантин болуп калды. Эме? Пандемия. Деген эме айтып берет да. Ушуларды кимге апарсың? Мына мен ишенбей атам да. Өзүм ушул төрөп чоңойткон кызым айтып атса, мен ишенбей атам. Анан мен ишенбегенде, мен колумда иштегенде силер канча ишенесиңер? Конечно ишенбейсиңер. Бирок бул нерсеге ишениш керек да. Ошондо да ишенген жокмун, пандемиясы бүттү, муну кайтадан келген апа менен кетип атам, мен ушу 20 эмесен уже 25-тен кетип атабыз, анан кийин андай ой, качасына кетти? 17-сине кеттим. 17-сине кетип атам, апа ушундай ушундай деп, а болуптур кызым, майли, ошол ошол убакыт келе берсин. 15-чи немеде числодо ошол күнү мен ишендим. Ошол апамдын үйүндө мына бир тууган отурат, ошол жерден анан бата берип жөнөттүк, барып келдик. Ойногондорум көрүп, бир эле мен эмес, Кыргызстан боюнча баары көрдү. Кандай жерлерди көрүп келди. Азыр кызым айтып атат, 30 жыл иштеген мугалимдерге бир жака жөнөтөбү деп. Жөнөтпөйт кызым. Жөнөтпөйт. Турциянын тыысын көрө элекмин мен. Менин кызым ошол жерде ойноп, жыргап жүрсө, мен өзүм жүргөндөй болдум. Мен, конечно, Россияны кыдырганмын, мен Кыргызстанды кыдырганмын, мен Кытайга барып келгенмин. Конечно, мен ырдап өзүмүн баягы творческий киши менен барып келгенмин. Ал башка чөйрө. А момундай фабриктей ушундай башка мен башка бул фабрикке чейин көптөгөн эмелерди иштегем да. Биринчи меркейден баштагам. А мен буга эмне кирдим? Мен баягы сахнада жүргөн адам боюнгонду жакшы көрөм. Эстесине бардык аялдар жашар көз керек, эч ким катайгысы келбейт. Ошо өзүм алып жүрүш үчүн мына жашартат, мына мындай кылат десе мен меркеге кирдим. Акчасынан качтым. Действительно эмеси жакшы дейсиз. Анан кийин кызым айткандай мен азыркыга чейин түшүнбөйм бул нерсеничи. Кантип иштеш керек, кантип адам табыш керек, кантип аркасынан акча табыш керек. Жок, мен эптер ушул мен жашатыш керек, арзан болуш керек, мен сулуу болуп жүрүшүм керек. Менин максатым ошондой да. Кызым айтат, эртең менен турганда ошондой. А мен эртең менен турганда жатканда постоянно айтам, мен балдарыма керекмин. Мен ушул балдарымды 16-мда турмушка чыгып 17-мде уже төрөп ушуларды чоңойттумбу? Демек мен өлбөшүм керек, мен оорубашым керек, мен жаш боюнча жүрүшүм керек. Ага эмне керек? Ага эртең менен Кудайдан суранып, анан кийин дальше анан кийин тыткырап берип бети жасай башташ керек да. А бети жасаш үчүн бетин өзүнө тыта берсең болбой калат. Например, мына бир эле стенканы айтабыз, муну дубал курап калды да. Ошол жерине барып туруп ушундай ак тышай берчи же красканы, жизни албайт. Демек ал нерсени эмне кылыш керек? Аны көчүрүш керек. Көчүрүп туруп аны бирсе тазалап туруп, анан кийин ылайшыга кылыш керек. Анан кийин цемент менен жараш поклёпка алыш керек, анан акташ керек, анан ведомосъемка бериш керек, анан кийин обой жармаштырыш керек, эсе мынада будет. Ошон үчүн нерсе биздин бетке да талап этет. Элмира, сен туура кылдым. Мен менен иштегениңе 11 жыл болгон болсо, фабрикке кел дегенде мен 5 жылдан бери чарчап, сен эми ойгонуп атасың. Дагы ойгон. Ал дагы беттеги тырышты, бүгүн кремди алдым, эртең жашарып келем деген туура эмес. Бул нерсени колдонуш үчүн жок эле дегенде сага 6 ай, болбосо 1 жыл, 3 жыл убакыт керек. Мен гарантия берем. 3 жылда кадимкидей немеңерди таптакыр тырышыңар жок кылып салбаса дагы алдагы келбетиң дагы сактап берет. Бул гарантия, 100% гарантия. Анча мынча жаңы пайда болгон машинкаңарды жоготот, жазат. Анан мындай глубокий нерселерди жазышка, конечно, эми бул өтө сыйкырчы нерсе эмес да. Аны жөндөндүрүп туруп алдап эле, эй, ана глубокийде таптакыр жооп турган сени 18 жашар кылып коет дегенден алыс болуш керек. Анан кийин кызымы мен көпчүлүктүн ичинде мактагым келбейт, эгерде башка бирөөнүн кызы болсо мактамакмын, мен баягы өзүмдүн кызым экен айтышка туура келет. Бул баягы иштин жолун, акчанын жолун кантип табат, глубинасына кетип туруп иштегенин жолун билди да. Ушул нерселердин баарын силерге предлагать этем. Гүлжан, сен ушундай иштешиң керек. Россияга барып неметип анан кийин кыйналып жүргөндөн көрө үйдө отуруп алып туруп эки кызыңдын маңдайына иштесең болот. Жапжашсың. Гүлжан, мына немени консультацияны маралдан ал, канча иштегенди, акчаны кантип тапканды. Мына жаңылдан ал. Бизде жаңыл аябай жакшы неме кылат. Бирок ораторский жактан мораль кыйын экен да, эми атасы менен апасы экөөбүз биз болсок аны ооба. А билим жактан да неме кылган жактан жаңыл кыйын. Там бериш керек. Жаңыл любой ютубтарга кирип кетет, любой жактын программаларды алат, нарыкты неме кылат. Мен булардын ишине аралашпасам да, мен көп жылдан бери жетекчи болуш деген үчүн мен кичине түшүнүгүм бар да. Сырттан эмнти байкап коем, а так фактически өзүмдү аралашып кете албай атам. Мен буга аралашып кетиш үчүн баш оту менен жана көрдүм да булардын арасында мен курактуу аялдар бар экен, менден деле улайткан аялдар бар экен, иштесек болот экен да. Ал үчүн биз мындай иштерди чыташка туура келет экен. То есть мындай
айтыпмын мен барыз мына меден управлениеден өзүн башкарганды болот депчи. Азыр полный мени ошо фабрика коюп койсоң, ошо менин кызым кылган ийгилике жетебиз. Мен кызымдын ийгилигине жетишине бирден бир себеп, бирден бир жардамчысы бул Аллахым, Кудайым. Анан Кудайдан кийинкиси бул күйөө болом. Мен ошо көрсөтүшүнө мен күйөө болом, ырасылык билдирем да. Башка эркектерде бул телефонум эмне кармап атасың? Түндө эмне кармадың? Ушуну уже надоел дебейт. Токтот. Ушул эме тоткан болсо, мына жактан баласы келген болсо, өдөтү баласын көтөрүп барып бактырат. Алты баласы да багылып атат. Эс алалсын деп уктатат. Баары туруп немесин товарын тозуп келет. Товарын тоскан биякта турсун, ушунун эле атасы, өзүнүн эле жолдошум. Бир жака барал десең, анау 1 км нарга токтот көп барып басып барып кел дейт. Мен барып келем. Өзүнө керек болсо, ошо жерге чейин алып барат. Ал өзүнө көңүлү туура келбей, токтот көп барып өзүнө алып кел дейт. Мен муну менен күйө баламды мактап, жолдошум жамандагандык эмес. Эркек адам деген ошондой болот. А менин күйө балам өзгөчөлүгү, таптакыр башкача. Мен күйө балама мурда эле мындай ыраазы болот, мен кечегиде өтө-өтө терең ыраазы болдум. Ушу Турцияга кое бергенине мен өтө ыраазы болдум. Колдоп турат, а? Алты баласын тыштатып коюп Турцияга өзү узатып кайтып, өзү тоозу алганына ыраазы болдум. Колундагы экиге чыга элек али. Эки дүйнө ушу балам, эки кызым, ушу бала менен балдарым ушу ыраазы, бактылуу болсун, өмүрлөрү бөлүктүү болсун. Ошол Аллахым өзү сүйүп берген алты чүрпөсүн жалаң жакшылыктарын өзү болуп жүрө берсин. Анан кийин бардыгыңарды фабрика иштегиле деп чакырам. Айрыкча жаштарды, Динара сен үйлөсүң. Иште жалкоосуң алтыным. Жалкоолук кылбаш керек. Мага караганда, бизге караганда башың свежий. Бизге караганда башка нерсеге сен башың забитый эмес, толгон эмес. Бир проблема бул Нурлан, жок, күйөөң, анан кийин балдарың бир проблема. Экинчи проблема жөн эле үйдөгү эле. Ишке чыгып кайтып келе турам. Жок, убактымды кетирбе, текке кетирбе. Мына жерде жалаң аял адамдар отурабыз. Аял адамдардын чөнтөгүндө эркектен бекиткен акча болуш керек. Бекиттеси чөнтөгүнөн мурдап алба. Сен ошону өзүң иште, өзүң таап. Эркек бирдеке дегенде мына деп туруп акча менен оозун жабыш керек. Менин кызымды, кызым күйөө баламды эмне үчүн ушундай деңгээлге жеткирип атат? Кубандын оозун акча менен жабат. Бул точно. Арендасын керек болсо төлөйт. Кай журтунан бирдеке отурбосо күйөөсүнө мурда барып алар барын кейлейт. Үйүндө продуктусу бар, ошон үчүн кубандагы ыңы деп турат. Анан кийин сен деле ашча акча салгың келет да, Динара. Ашча жүргүң келет, басың келет. Анан кийин күйөөнүн дагы немесин салуу керексин билиш керек, ошого карап тарта билиш керек. Бул жерде менин кыздарыман, Гүлжан, сен жөн эле иштесең болот. Сен жөн эле иштесең болот. Үйдө эки келин бар. Үйдө эмне иш кылышыңды билбей отурасың, кечке торт окуп. Эми тордон мына фабрика өт. Сенин ишиң азыр аябай жеңил. Окуучуларың жок. Бир мээңди фабрика жумшап кой. Мээңди жарымын 100% мээ болсо, ошонун 60% фабрика жумшатып, 40% үй бүлөңө жумшап кой. Ошондо сен эмнеге ийгиликке жетишесиң.